Машина Honda CR-V машинасы, 2000-жылы чыккан, көрсөңүздөр болот. Ичи состояние зыңк экен. Арка жактарын дагы көрсөңүздөр болот. Байланышып чалсаңыздар болот. Байланыш номерин жазып аласыздар. Байланыш номерин жазып алсаңыздар болот: 0777 29 49 29, 0778 26 91 21. Байланышып чалсаңыздар болот. Бул Мерс үлгүсүндөгү машина, 2000-жылкы. Бунун ценасы 480 000. Машинаны көрсөңүздөр болот. Байланыш телефону 0770 46 86 46. Көрсөңүздөр болот, состояние зыңк. Арка жагынан көрсөңүздөр, ички чехолдорун көрөм десеңиздер, ички чехолдору абдан зыңк, ичи жаңы экен. Байланышып чалышсаңыздар болот. Бул Матиз үлгүсүндөгү машина, 99-жылкы, ценасы 90 000 сом. Көрсөңүздөр болот. Байланыш номери 0556 23 02 59. Байланышып чалсаңыздар болот. Арка жактарын көрсөңүздөр, жаңы Матиз экен. Honda Fit автоунаасы, 2003-жылы чыккан, баасы 300 000 сом. Байланыш телефондорун жазып алсаңыздар болот: 0770 36 01 09, 0707 36 01 09. Байланышсаңыздар болот. Баллондору жаңы экен. Лада Ларгус унаасы, машина унаасы, 2013-жылы чыккан, ценасы 300 000 сом. Байланыш телефондорун жазып алсаңыздар болот: 0555 148 548. Баллондору деле жаңы экен, көрсөңүздөр, байланышып чалышсаңыздар болот. Бул автоунаа Альфа Ромео деген машина экен, 2001-жылы чыккан, ценасы 140 000 сом. Көрсөңүздөр болот, байланышып. Байланыш телефону 0574 78 19. Байланышып чалсаңыздар болот. Арка жагы жаңы машина экен, баллондору деле жаңы, дискасы титан, көрсөңүздөр болот. Бул ич жагы, ичи жаңы, идеалдуу, көрсөңүздөр болот. Бул автоунаа Honda Elantra деген машина экен, 2004-жылы чыккан, объему 1,5, ценасы 250 000 сом. Көрсөңүздөр болот. Байланыш телефонун жазып алыңыздар. Байланыш телефону 0553 80 00 93. Жазсаңыздар болот. Состояние зыңк, көрсөңүздөр болот. Ичи чехолун көрсөңүздөр болот, ичи жаңы, идеалдуу, көрсөңүздөр болот. Чалып байланышып. Аркасынан жакшы эле көрүнөт экен. Бул машина унаа Volkswagen машинасы үлгүсүндөгү машина, 250 000 экен ценасы, 99-жылы чыккан, объему 1,6. Байланыш телефонун жазып алсаңыздар болот: 0555 99 49 00, 0505 99 45 00. Көрсөңүздөр болот, дискалары жаңы. Көрүп, байланышып алсаңыздар болот. Состояние зыңк. Ичин көрөм десеңиздер, ичи деле жаңы, өтө эле жаңы экен. Арка жагы, арка орундугу, көрсөңүздөр болот. Honda CR-V автоунаасы, жылы 2001-жылы чыккан, 300 миңге, ценасы 300 000 экен. Байланыш номерин жазып алсаңыздар болот: 0755 02 03 23. Чалып байланышсаңыздар болот. Состояние зыңк, көрсөңүздөр болот, дискалары жаңы, баллондору номери. Бул Мерседес унаасы, бунун ценасы 250 000 сом, 99-жылы чыккан. Байланыш телефону 0779 62 02 62. Чалып байланышсаңыздар болот. Титан баллон, көрсөңүздөр болот. Арка жагы, состояние зыңк. Honda Accord машина үлгүсүндөгү машина, 2003-жылы чыккан, объему 2,4. Байланыш номери 0777 64 94 94. Байланышып чалсаңыздар болот. Ценасы 4420 000 сом. Ичин көрсөңүздөр болот. Ичи, состояние зыңк, дискалары титан. Арка жагынан көрсөңүздөр болот. Байланышып чалсаңыздар болот. Аккорд. Honda Getz автоунаасы, 2005-жылы чыккан, ценасы 220 000 сом. Байланышып чалсаңыздар болот. Байланыш номерин жазып алыңыздар. Байланыш номери 0558 63 05 63. Чалып байланышсаңыздар болот. Ички чехолун көрөм десеңиздер, ички чехолу, состояние зыңк, көрсөңүздөр болот. Арка жактары, состояние зыңк экен. Арка жактарын көрсөңүздөр, аркасы жакшы. Байланып чалсаңыздар болот. Honda Jazz автоунаасы, 2007-жылы чыккан, объему 1,4. Номерин жазып алып байланышсаңыздар болот. Номери 0776 48 90 64. Дискалары жаңы экен. Арка жактарын көрсөңүздөр болот. Байланышып жазсаңыздар болот. Nissan Primera автоунаасы, 2002-жылы чыккан, 250 000 сом ценасы. Байланыш номерин жазып алсаңыздар болот: 0550 70 00 71. Көрсөңүздөр болот, ички чехолдору жаңы, состояние зыңк, көрсөңүздөр болот, ички жактары жаңы, көрсөңүздөр болот. Арка жактары байланышып алсаңыздар болот. Honda Jazz автоунаасы, 2009-жылы чыккан, объему 1,4. Байланыш номери 0705 13 33 33. Байланышсаңыздар болот. Состояние зыңк. Арткы баары титан, арка жактары жаз үлгүсүндөгү машина. Байланышсаңыздар болот.